Достор, кандайсыздар? Бул жерге имейл, бул жерге пароль, бул жерге тийбейбиз. Анан sign up ты басып алабыз. Дагы бир сайтка кирип жатам. Мына, киргенден кийин ушундай карусель айлантат экенбиз. Азыр айланталы. 0,50 цент түшөт экен. Азыр биз үчүн баардык виптер жабык. Вип бир 60 доллар экен. Биздин балансыбызда 50 доллар бар экен. Ошондо үстүнө 10 доллар салат экенбиз. Акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрести алып, мынакей, бул жерден ушул адреске 10 доллар которуп алабыз. Акчаны салып алдык, достор. Азыр бир обновить этебиз. Мына, достор, 60 доллар болуп калды балансыбыз. Азыр бул жака кирип, задание аткарабыз. Бул жерди басабыз, бул жерди басып, анан бул жерди басабыз. Успешно кетти. Эми задание аткарылды. Эми withdraw ду басып, ошондо 10 доллар салып, 50 доллар бонус алып, 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 10 центтен иштесек болот экен. Мына, достор, 2 доллар 10 цент деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Эми мына, финансы деген жерге кирип, бул жерде акча салынганы көрүнүп турат. Мынакей, бул жерде 14төн 40 мүнөт өткөндө 2 доллар 10 цент чыгарганыбыз турат. Азыр 14төн 41 өткөндө түшүп калат акча. Мына, достор, 2 доллар 10 цент түштү. 28-02-2024-жылы 14төн 41 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү, бир мүнөттүн ичинде. Ушул сайттан акча чыкты, достор. 14төн 40 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз, бир мүнөттүн ичинде түштү. Эми вип партнер боюнча 50 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 10 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 120 экен. Мындан 50 долларды алып салабыз. Ошондо 70 доллар салып, күнүнө 16 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 350 экен. Мындан да 50нү кемитип алып салабыз бонусту. 300 доллар салып, күнүнө 75 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф вип төрт экен, 850 экен. Мындан дагы 50нү алып, 800 салып, күнүнө 220 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 1850 экен. Мындан дагы 50нү алып салабыз берген бонусту. Ошондо 1800 доллар салып, 500 доллардан иштесек болот экен. Вип 10го чейин бар экен. Биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 50 доллар салып, ой, 50 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 10 центтен иштейт экенбиз. Анан, достор, кошумча иштейм десеңиздер, албетте, реферал каттаганыңыздар жакшы. Реферальный ссылкаңыздар бул жерде үч линиядан турат, үч уровень менен төлөп берет. Биринчиден 10, экинчиден 3, үчүнчүдөн 1% түшүп турат, үч линиядан түшөт. Ошол, достор, жалпысынан сайт ушундай. Мына, белек турган жерди бассаңыздар, 10 доллардан өйдө акча салынса, ушул жерди айлантсаңыздар, ушунун айланасындагы долларлар бонус катары түшөт. Анан суроолоруңуздар болсо, мына жерди басып, админ менен байланыссаңыздар болот. Админ менен байланышып, суроо берсеңиздер болот. Анан бул жерди басып, өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Жана комментарийге бирөө жазыптыр, которуп албайсыңбы деп. Мага англисче түшүнүп жатам, мага түшүнүктүү эле болуп жатат, ошон үчүн мага ыңгайлуу эле. Анан, достор, албетте, акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби риск бар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.